Тепки оорусунун алдын алуу үчүн эмдөөдөн өз убагында өтүү заралым. Бүгүнкү күндө өлкө аймагында бул оору менен жабыркагандардын саны көпчүлүк бөлүгү эмдөөдөн өз убагында өтпөй калгандар. Үстүздөгү жылдын алгачкы 3 айында паротитке чалдыккандардын саны өлкө аймагында 370ге жетти. Бул тууралуу саламаттык сактоо министрлигинин өкүлдөрү билдиришет. Алардын айтымында өлкө аймагында эпидемия жүрүп жатат деген сөз чындыкка коошпойт. Кененирээк кийинки материалда. Температура 38-39 градусқа чейін көтеріліп, құсып, мұрындан қан кетіп, бұлшындардан тартылышы бұл тепки ауруларының белгілері. Бір-екі күннен кейін құлақтың түйі ауырып, тамақ чайнай албай шешіп шығады. Құлақ түйіндегі бездер адегенде бір жағы, екінші жана бесінші күннен кейін екіншісі шешіп ауруйды. Кейде іш қату өтіп, өтөт, жақатады. Аталғандардың барлығы тепки жұғыштыу аурусының белгілері. Жыл басынан бері өлкө аймағында аталған ауруменен қатталғандардың саны 370-ге жетті. Аның 122-сі Борбор қалада. Республика бойынша тепки жылдын башынан баштап тепки оорусу катталууда. Азыркы күндө, бүгүнкү күндө 370 учур катталды. Көбүнчөсү Баткен областында 64 учур болду. 122 учур Бишкек шаары боюнча, 68 учур Чүй областы боюнча. Анан башка областтарда дагы катталууда. Мен эми айтып кетсем, көбүнчө бизден ушу чоң жарандарыбыз 15-19 жашка чейин 122 жараныбыз ооруду. Паротит же тепки сол кишиге оорулу чүчкүргөндө, жөтөлгөндө, сүйлөгөндө абага чачыраган шилекей аркылуу жугат. Чанда урунган буюм, оюнчуктар аркылуу жугушу мүмкүн. Мурун, ооз, чел кабыгы аркылуу вирус канга өтүп, бүт денеге тарайт. Оору 9 күнгө чейин жугушту. Ал эми саламаттык сактоо министрлигинин өкүлдөрү бул оору жарандар эмдөөдөн баш тартып, маани бербей жаткандыгын да дешет. Бүгүнкү күндө эпидемия жок, ошон үчүн биздин калкыбыз коркпош керек. Мындан албетте өсүш белгиленип атат. Былтыркы жылга салыштырмалуу өсүш белгиленип атат. 302 учур катталды. Бирок бул учурлар көбүнчөсү баягы 92-95 жылы вакцинация албай калган жарандарга таандык болуп атат. Анткени ал учурларда чынында эле баягы вакцина жок болуп калган, ар кандай шарттар болгон өзүңөр билесиңер, баягы союздун тараганы болуп, ошондуктан дагы бир жолу саламаттык сактоо министрлиги бул калкыбызды вакцинациядан коркпой, вакцинациядан баш тартпай, вакцина алыш керек деп чакырып кетет элек. Саламаттык сактоо министрлигинин жүргүзгөн мониторингине ылайык, эмдөө албагандардын көпчүлүк бөлүгү мигранттар жана анын балдары. Ошондой эле диний багытта туура эмес, болбойт деген кеп менен эмдөөдөн өтпөй жатышкандар. Өлкө аймагында бул оорунун алдын алууга каражаттагы, эмдөөгө мүмкүнчүлүктөр дагы толук жетиштүү. Себеби жыл сайын вакцинацияга 83 миллион сом бөлүнөт. Биз 2015 жылы саламаттык сактоо министрлиги чечим чыгарып, 2015 жылдан баштап биз экинчи дозасын 6 жашта киргизгенбиз. Азыр кызамык, кызылча жана тепкиге каршы 1 жашта жана 6 жашта алып атышат. Белгилей кетчү жагдай, эмдөө үчүн атайын китепче даярдалган. Эми ар бир каалоочу ал китепти өздөштүрүп, эмдөө алган учурда китепке каттап кое алат. Ал күмөн саноонун алдын алат. Ошондой эле башка өлкөлөрдө жүргөн жарандар дагы бул эмдөөдөн тоскоолдуксуз өтсө болот. Себеби өлкө аймагында дагы ар бир жаран керек учурда эмдөөдөн өтө алат. Унутпаңыз, оорунун алдын алуу үчүн балдарга 15-18 айлык кезинде жана 6 жашка чейин экинчи жолу эмдөө жүргүзүлөт. Бир гана жолу алып тим болгон туура эмес. Айзагым Чебекова, Жантай Макенов, Пирамида.